Ассалам алейкум, урматтуу мекендештер, Талас тургундары, Талас жарнама YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү! Шанхайдан ушул жерде 4,5 сотик участок сатыкка чыгып атат. Участок издеп жүргөндөр болсо, дарегине көңүл буруңуздар. Мен турган көчө жаңы аты Ырсалиева. Газондогу асфальт көчө менен түшүп келип эле, Юбилейный көчөдөн күн батышка буруласыздар. Бурулганда эле ушу этегинде, сол жак бетте чоң там салынып атканын көрө аласыздар. Ошонун жанынан ушул жерде пустой участок сатыкка чыгып атат. Мал баккандарга ыңгайлуу. Караңыздар, бул жагында жайыт, жайыт да кенен негизинен. Участок издеп жүргөндөр болсо, анда төмөндөгү номерге чаласыздар. Баасы 800 000 сом. Ушундай участок издеп жүргөн бир туугандарыңыздарга дагы жөнөтүп коюңуздар. Бул жакта маршрутка дагы каттайт, билесиздер. Бир аз бассаңыздар, 105, 106 деген маршрут каттамдары бул жакта каттап турат. Жолдордун баары асфальттанып калды негизи, көпчүлүк Шанхайдын жолдору. Мына, туугандар, мен сиздерге маалымат бере алдым. Видеого лайк басып коюңуздар.